Руки от меня уберите. Руки уберите от меня. Эми киргизбей. Жок, кайсы жерде жазылып турат Сооронкулова кирсе болбойт деп? Жок. Кайсы закондо жазылып турат? Кайсы жерде жазылып турат? Сооронкулова кирсе болбойт деп кайсы закондо жазылып турат? Кызы ушулар. Булар эже кириш керек. Жок, сизге кирсе болбойт деп атпайбы? Мен сурап атам, кайсы мыйзамда жазылып турат? Кирдим. Жок, мына жигит айтсын, кайсы мыйзамда жазылып турат? Кана айтып койчу, юристсиңби? Айт, кайсы мыйзамда жазылып турат? Кирсе болбойт деп. Где написано? Ну и что, почему я не могу зайти? Почему я не могу зайти? Именно мне не хватает места, да? Где работаешь ты? Ол карасаңчы. Мына Бактыбек отурат. Процесс баштала элек. Судья келип тартса болбойт дегенде ошондо тартайбыз. Ну что? Ну что, я в прямом эфире. Сейчас смотрим. О, араң кирдик. Мына Бактыбек бери отурат. Кичи ажыга кетип аттым эле. Бактыбек, түз эфирдесиң. Түз эфирде дейт. Салам айтып кой. Салам айтып кой элге. Мына тосуп атат. Салам, урматтуу тарапташтарым, урматтуу мекендештер. Аллахтын аты менен касам ичип айтам, буну мен кылган эмесмин. Аллахтын аты менен касам ичип айтам. Алганы сот. Жок, азыр сот келип, ал процесс баштала элек. Баардыгын киргиздик го эми. Сот келип азыр тартса болбойт дегенде тартпайбыз. Сот баштай элек да биз Сот баштала элек. Сот тыюу салганда ошондо тартпайбыз. Мейли, бул жерде жаман көрүнбөй, элдин жинине тийбей. Иншаллах, президент болуп калсам, төрттөн кайтарасың да. Араң кирдик. Араң кирдик, мына жакын туугандарын киргизди. Өтө деле чоң зал эмес. Азыр соттук процесс башталса, тартканга уруксат бербейт болуш керек. Бактыбек жакта отурат, Бактыбекти тосуп алышты, көрүнбөй атат. Кызматкерлер жакта жүрөт. Азыр судья кирсе, уже эфирди аякташ керек болуп калат. Араң Кирдик. Номерин жазып алып, сиз неме кылың, мен Москвага айдайм. Москвада көрүп сурап атам. Немеде, түз эфирде да. Сиз эфирден неме кылыңар, мен номерин сохранить этим. Неме деп койсоңуз, Сооронкулованын Фейсбуктагы страницасына киргиле десеңиз, ошол жерде болот. Ошон үчүн бизге айда видео обращение кылып дейт. Макул. Сиз мен номерин жазып алың. Ооба. Көчүрүң алып, Жок, азыр эми баягы элдер көрүп атпайбы, элдер кызык, элге кызык болуп атпайбы. Ал немеден көрөт, страницадан. Булар экен, мен номерин жазыңызчы. Азыр, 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 эжекеси, азыр. Бакытты тосуп алышты, көрүнбөй атат. Азыр сот башталат болуш керек. Булар экен, номериңизди айтыңызчы, болбосо мен өзүм жазып алайын. 0 0555. Канча? 0555 51 33 34. 33. Бакытты жаап алышты, көрүнбөй атат. 33. 33 51 33 34. Бакытты жаап алышты, көрүнбөйт, көрүнбөйт. Билбейм, Бакытты эмнеге көрсөтпөй атышат. Сузана, өзүң эле кыйкырып койсоң. Бакытты жаап алышты, Бакыт көрүнбөй атат. Эч кандай күнөөсүз эле кармалды, эч кандай күнөөсү жок. Регион аралык кастыкты козутту деген айып коюп атышат. Бир фейк аккаунт, Бактыбек фейк аккаунттан неметкенби, маалымат тараганбы? Ооба, фейк аккаунттан тараган маалымат үчүн Бакыт соттоп атат. Азыр эми судья кирген атат, биз эфирде. Судья Бекенов, судья Бекенов. Биякта отурат. Бакытты улам тосуп, эмнегедир Бакытты көрсөтпөй атышат. Так, эми түз эфирди аяктайлы, азыр сот процесси башталат. Анан соттон чыгып, дагы маалымат берип коебуз, эмне болуп бүткөнүн.